Саламатсыздарбы! WhatsAppтан дагы бир мүмкүнчүлүк, бул актуальная бөлүмүнөн канал түзүү. Актуальная бөлүмүндө контакттардын стористери көрүнөт. Андан кийин төмөн жакка түшсөңүздөр, каналы деген, бул жерде WhatsAppтын каналдары, түзүлгөн каналдар. Ал эми өзүңүз канал түзөм десеңиз, каналы деген блоктун тушунда плюс белгисин басасыз и бул жерден создать канал, канал түзөбүз. Бул жерден условиясын окуйбуз, продолжить. Андан кийин название канала, мисалы үчүн, мен «Аян окуу борбору» деп түздүм. Андан кийин каналдын профилине сүрөт кошуу үчүн бул жерден камеранын сүрөтүн тандасаңыздар, мына жерде камера аркылуу сүрөткө тартсаңыздар болот, галереядан сүрөт кошсоңуздар болот, ошондой эле смайликтер жана стикерлер же болбосо интернеттен сүрөт кошуу. Мисалы үчүн, бул жерде сиздин каналыңыздын багыты ТВ, ошол боюнча теманы жазып, бул жерде ката кетип калыпмын, издөө басабыз жана бул жерден өзүңүздүн каналыңыздын аталышына, багытына карата сүрөттү тандап аласыз. Сүрөт жүктөлгөндөн кийин готово. Андан кийин создать канал. Бул жерде каналга описание жазып койсоңуздар болот. Кыскача технологиялар менен иштөө боюнча маалыматтар жүктөлөт. Андан кийин создать канал. Биздин канал түзүлдү, азырынча подписчиктер жок. Бул открытый канал, издөө аркылуу бул жерде сиздин каналыңызга кошулса болот. Ал эми каналдын шилтемесин жөнөтүү үчүн ссылка на канал дегенди басасыздар же болбосо мына жерде үч чекитти бассаңыздар, поделиться, и бул жерден копировать, бул жерде копировать ссылкасын копировка кылып алдык же болбосо дароо эле ошол WhatsAppтан бөлүшсөңүздөр болот. Кийин бул жерге өзүңүздөр маалыматтарды жүктөп турасыздар. Бир маалымат жүктөлдү, азырынча бизде подписчиктер жок, бирок подписчиктерге сиздин жөнөткөн маалыматтарыңыз, улам улам жөнөткөн маалыматтарыңыз көрүнүп турат. Ушинтип өзүңүздөр канал түзүп алып, ал жака маалыматтарды бөлүшсөңүздөр дагы болот.